Aleyküm maşına keş kanalın görüntüleri. Hoş ardına Cepalabın ozarındayız. Kaça olup yet? Kaça satıldı? 660 bin geç. Yılı kaça? 2002. 2002. Başlalışında ile gördünüzdür. 2002 yılı çıkarılan Porter bir az göz aslında satıldı. Tak 660 bin mi? 660 bin geç. Yakşı. Evet. Şu Porter algan adamga nasip olsun. Bu da satıldı o. Satıldı o taksir. Kaçağa gitti? 870. Ha 830 diyor. Porter 2 830. Bak Katar'dan Porter'lar. Yeti otat koçirken ha. Birinin arkasından biri satılıp degende. Yakşı yakşı. Sezon kızı olup başlayıp şu Porter'lar da yeti otatınlar. Burada otaslar. Assalamu alaikum. Kaçada otası var? 1.250.000. 133 CRDI Chrome'du. Bunaki görüngüzdür. Dvorniklerin nakladkaları Chrome'du. 2017 mekanika. O arkaları dağı mı? Paroktorun. Chrome. Elektro güzgüler. Jiluto bir gana güzgülerinde varken. Коробка 6 ступка, антизанос, USB AUX, iPod. Мультимедиаларына разъемдору бар. Видеорегистратор корейский. Дагы шунун жанында 126 CRDI, Geobi Motors, защитный дуга, 2011. Багажник бар. Нарашка жок экен. Басын канчада отасыңар? 900.000. 900.000 сом. 206.000 километр чуркаптыр. Так. Жакшы, жакшы. Канчада отасыз аксыр? 1.200.000 сом. Porter 2. 133 CRDI. Свежий алып келинген. 2018 коробка автомат. Свежий перегон деп турат. Нарашка койупсуздар, а? Багажник бар. Спальный мен. Жакшы. Жылуу үчө тең бар. Бул рулунда, отуруштарында жана күзгүлөрүндө. Рулу кожа, бирок мультибаскычтары жок экен. Так, бул автофар. Жо, авто бар экен, автофар. Автофункциясы менен. Пробег канча болуп калган? 183.000 километр. Басын кача дедиңиз эле? 1.200.000. Көрүңүздөр. Жакшы. Так, азыр Porter 1'lerde дагы тарталы. Бул жакта болот көбүнчөсү. Азыр Porter'лар чыгып атканынан ушул Катардан баштап алдык эле. Так. Ассаламу алейкум. Качада отасыңар? 950.000. Интеркулер 2008. Кичине кагаз көтөрүп койсоң ара номерге көрсөтүп коеюн. Ага. Болду. Мына интеркулерди сурагандарга. Порттор 2. Дай, нарашка бар. Бул жакта Porter 1'ler. На бас жазып турат дагы интеркулер Porter 2. Пауза басып шашылбай толук маалыматты окуп алсаңыздар болот. 750.000 деп жазып коюсуңар. Жакшы. Пробег канча болуп калды? Пробег 219.000. 51 километр кем 220.000 экен да. Жакшы. Так, жылуутуудан жок экен а? Жок экен. Кондиционер бар ооба. Акча керек. Анда тоготор жеринде айтып кое бербейлиби? Өтүп кетсин да. Тоготор жер. Дозамени 1 литр жагыйды. 1 литр эле жейби? 1 литр. Андан көп эмес. Андан көп эмес. Ошондо мен в принципе иштетип атканга ал анчалык деле критичный эмес деп ойлойм. Басын айтып болду тоготор жерин бирок.
710 000 алып кетип барабыз. 710 000га? Нарашка бар, береткен. Жакшы. А, калган немелер жок, а, проблема жок. Бүгүн шамбы күнү кылдык, балык. А, балык, а? Болду, болду. Болду анда, жакшы сатып алды, а? Биздин көрүүчүлөрүбүздөн келсе, жакшы кылып сатып берген. А, болду, биздин көрүүчүбүз экен. А, жакшы, жакшы. 710 000га берип берем дедим мына. Колго тие турган баасы. Турат. Будка муздаткычы жок болуш керек. Оштон көлөктүү эмес, Россиядан алып келинген 2008. Так, баасы жазылбаптыр. Механикке каршы. А, портер 1. 2003. 800 000 сом. Нарашка жок экен. Спальный да жок экен. Портер качада отасар? Баасы 800 000. 2004, 2006. Биякта эле жүргөнбү же свежийби? Кыргызстанда жүргөн. 800 000 сом деп атат. Кабинанын үстүндө багажнигі бар, нарашка бар. Салон көрсөтүп койду. Эми 176 000 кандай болбосо керек, а? Так, спальный бар. Мына абалын көрүп атасыңар. А, мотор коробкалар жакшы элеби? Жакшы. Сураса кеми бар. А, ишке даяр экен да? Ишке даяр. Болду. Болду. Ага. Дөңгөлөктөрү жаң коюлган деп атат. Ушундай портер. Так. Ассаламу алейкум. Качада отасыз? 700 000. Портер 1. 2001. 2006. Нарашка багажник бар. Кайсы каналдан чыгат? Машина кеч каналы. Дубль кабина маалымат кабыздагы жок экен, а? Сурагандар бар эле да, жанынан өтүп кетип калдыңга деп калат. Эчтеке жок, эси дагы жок. Бир болсо сатылып кетти экен бул. Бул канча болуп атат экен? Баасы канча? 750 000 сом. 2002. А, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. А, бул жакта уже кардарлар келип көрүп атышат экен. Так, булан сурайлычы. Баасын канча деп атасың? Сатылдыбы? Сатылыптыр дейт. Ассаламу алейкум, канча деп атасың? 880 000. 2004, 2006. Алдыңкы бамперинде дуга бар. Нарашка бар, мына борттун ичи. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Эки салону чехолго да алып тура. Жакшы. Мотор коробка жакшыбы? Жакшы. Ага, болду. Так, мол жерде. Сиздерден эмеспи? Жок, жок. Дубль кабина. Портер 2. Так, 2018 133 CRDI болот. 2.5 стоячий монитору бар. Жылуутуусунан, а, бул климатта болгон үчүн, климатта экен аябай жакшы. Мультироль, рулю кожа, автофункциясы менен фарлар. GPS навигациясы дагы бар. Жылуутуусу рулунда, отуруштарында, күзгүлөрүндө бар. Коробка автомат. Комплектация жакшы. Маалымат катары көрсөтүп койдум. Портер 1. Нарашка бар. Так, мына 2002, 2005. 23 жылы майда ошол мотор алмашылган окшойт привознойго. 650 000 сом деп жазып койгом мына. Боло турган баасы 650 000 сом. Эси ошо өзүнүкү, дыйкандыкы экен бул. Кабар жок, машина кейжи. Алейкум ассалам. Канчада отасыздар таксыр? Баасы?
680 min. Görüp koyunuzlar. 2000 yılı çıkarılgan 26 505 70 00 73. Так, дөңгөлөктөр 6 тен протекторлор жакшы абалда. Бортун нечи? Нарашка бар. Так, салону. Туруштары да принципи жакшы эле экен. Мына ушу 680 000 сом. Бир кол менилген дейт. Значит, дыйкандык экен да? Жакшы. Да бир портер бир, нарашкасы бортунун ичинде жыйылып турат. Спальня жок. 1996 600 000 сом. Болду, болдук. Тартабыз да. А, мына мындай көрсөтүп туруп берейин маалымат кагазына. 2000 жылы чыгарылган өйдө өтө майда шрифтте жазылган экен. 995-08-08-06. Мына жакыныраак кылып көрсөттүм. 2000 жыл. Нарашка бар. Дөңгөлөктөрү дагы жакшы экен, э? Жаңы коюлган. Центр замок пульту менен бар экен. Мотор да жаңы коюлду. Привозной. А, өзүнүкү? Май жебейт. Жакшы. Баасы канча деп отту? 700 000 кеми бар. Жакшы. Болуп тур мейли. Машина кези каналы. Машина кези каналы. Канча деп отасыңар? 730. 730 000. Портер 1. Нарашка багажник бар. 2001. 2006. Так, могу жерде бас жазылып турат, шуну да көрсөтүп коёюн. 2001 700 000 сом. Мында да нарашка, багажник бар. Так. Тегерели. Муздаткыч, Портер 2, будка муздаткычы менен 2004 25 750 000 сом. Muzatkışın baskarı modülü var. Yakışı. Kaça da otası ki? 750 bin. 2002 yılı çağırılgan. 2006. Narashka bagajnik var. Kortun için görsetin. Kaça kilometre ki? 295.877 kilometre. Çok attır. А, болду, көрүп туруңуздар. Мынабы? Болду. Портер 2 2020 жылы чыгарылган, свежий да, эми GK Motor Club защитный дугасы. Күзгүлөрүндө светодиодду повторитель поворота. Жабыкпы? Мында хромдо. Электрогүзгүлөр жыйылуусу менен кошо эки комбинациядагы тигилген кожа да, ролю дагы кожа. Анан жылытуусун көрүп атасыздар. Коробка автомат, типтроник. USB бар, антизанос. Пробег канча болуп калган? 230 000. Баасы канча болду? 1 450 000 сом. Мына кейсин байланыш номерин 12-де айтып коём. 553-80-80-22. Анан ким булбу? Ушул адамга караштуу дагы экинчи портер. 2-133 CRGI 2020 автомат. Булда да GK Motor Club. Камера барбы? Көрөлчү азыр. Камера бар дейт го. Монитор каякта анда? Аа.
Kamerası. Ha 360 градус болу ошондо. Бул не корейский беле? Өзүнкү бар эле. А мониторун алып походу алып койгон окшойт эле. А так ушундай 360 градус камера бар келди. Жакшы. Бунун баасы канча болду? 1 400 000 сом. Пробеги канча? 210 000 километр. Ага. Болду? Жакшы. Сатып алды. Так. Дагы бир аз жүрөлчү бул жакта. Карап. Портерлер көйүп кеттир чындап. Канчада отосуңар портерди? 1 300 000. 2019 26 свежий перегон. Багажник бар, бунда дагы алдыңкы бамперинде защитный дуга бар. Жылытуудан 3 өтөң бар. Чуркаганы 132 000 км. Жакшы. Так, эми биз деле видеобузду жыйынтыктай берели. Атайын ушуга бөлүнгөн убакытка келип калды. Портерлерге эми лайк басып, комментарий жазып коюуну дагы унутпаңыздар. Каналыбызды колдоп кубаттап туруңуздар. Алдыда сиздер көрүп калган бардык видеодогу темабызды, темада видеолорду чыгарабыз. Ошолор дагы ушундай лайк басып, комментарий жазганча көрүңүздөр.